Ассалому алейкум, кадырман кыргызстандыктар, жалпы YouTube көрүүчүлөр. Сиздерге алдымда турган 2107 унаасын көрсөтмөкчүмүн. Назар салыңыздар. Араңыздарда дал ушундай 07лерди издеп жүргөндөр болсо, толук видеону аягына чейин көрүп туруңуздар. Бүгүн ушул 07 боюнча сиздерге маалымат бермекчибиз. Көрүп атасыздарбы? Жылтырап адамды өзүнө тартып турат. Темный зеленый цветтеги 07 унаасы азыркы учурда Ош шаарында. Араңыздарда 07ни алам, жакшысын алам, издеп жүрөм дегендер, байкап туруңуздар. Салондорду көрүп атасыздар. Көк түстөгү сиденьялар таптаза. Пробег 87 миң экен. Состояние жакшы. 2010 жылкы. Дөңгөлөктөрүн дагы көрүп атасыздар. Инжектор, туугандар. Инжектор. 2011 жылы чыгарылган, а? Жакшы. 2011 жылы чыгарылган, темный зеленый түстөгү 07 унаасы. Көрүп атасыздарбы? Таптаза. Базарда да мындай таппайсыздар, чынында. Кондиционер бар жогу иштейт. Бул жерде магнитофондор турат, көрүп атасыздар. Салондору мына ушундай. Поликтерди караңыздар, таптаза. Аркыңкы айнектер менен тонировка дагы басылган. Баасы сиздерге кызык болуп жатса керек. Азыр ээсинин оозунан угабыз. Баасын канча деп атасыз, ага? 270. 270 миң сом сурап атыптыр. Мен бир катардан телефон номерларын айтып кетейин. Балким жакса, тез арада чалып, мунаны сүйлөшүп көрөсүздөр. Телефон номерларыңыз, ага? 0774. 0774. 31. 31. 11. 11. 22. 22. Дал ушул номерларга байланыша бересиздер. Колдон келишинче WhatsAppка жазышсын жакшы. Колдон келишинче WhatsApp'тан жазышсын, а? Обмен жолдору барбы, ага? Унаалар болсо жакшы. Жакшы, татыктуу болсо бар. Сүйлөшөбүз, а? Чалып көрсүн. Ооба. Чириги жок. Чириги жок. Сөөгү таза. Сөөгү таза дейт. Сөөгү таза. Жүрөгү дагы таза. Мына ушундай, туугандар. Бул чыгарылыш сиздерге 07 унаасы менен аяктады. Кийинки эфирден жолукканча сак саламатта туруңуздар.